Чыныгүл эженин туулган күнү экен. Анын Россияда иштеген балдары Орозбек жана Айжан апасына өзгөчө белек кылууну көптөн бери сурап жүрүшкөн. Аны Айдана Flowers ишке ашырып, мына бүгүн Чынаргүл эжени куттуктап, атайын ага билдирбей сюрприз иретинде келип атабыз. Анда кеттик чогуу эжени кубандырып, бүгүнкү туулган күнү менен чын дилден куттуктап, эжебиздин жүзүнө жылмаюу тартуулайлы. Сиздерге дагы сунуш катары айта кетет элем: эгерде ата энеңиздин же кандайдыр бир жакын инсандарыңыздын туулган күнү болсо, бизге кайрылыңыз. Айдана Flowers биз менен бирге ата энеңизди, жакындарыңызды кубантып. Жакшысызбы, эжеке? Сизби Чыныгүл эже? Мен. Туулган күнүңүз бүгүн. Ооба. Туулган күнүңүз менен куттуктайбыз, эжеке. Рахмат. Мындай. Чынар эже, туулган күнүңүз менен. Рахмат. Атайын сизди куттуктап, өмүрүңүз узун болсун, эч качан оорубаңыз, балдарыңыздын пешенесине бар болуңуз. Ар дайым ошол бүгүнкүдөй жакшы маанайда жылмайып, балдарыңыздын бир жакшылыгын көрүп, төрүндө бир сыйлуу киши катары отуруңуз. Чай намаз бар экен, чай намазды алыңыз. Чай намаз бар экен. Кыздарыбыз, анан бул шириндиктер, торттор дагы бар экен. Ушинтип жакшы болуп, даярданып, сулуу болуп, кийинип отурат элек. Рахмат силерге келгениңерге. Балдарыма рахмат, мени эстеп, ушинтип сюрприз кылгандарына ыраазымын баардыгыңарга. Рахмат. Ошо балдардын, кыздардын өмүрүн, ден соолугун берсин, айланайын. Тилеген тилектерин берсин, Алла Таалам баардык тилектерин дар көйүндө кабыл кылсын, садак кылайындарыма. Силерге да чоң рахмат. Түшүндө оюндамын, бул ирет эч ким мени сындырып тепсей албайт, себеби коргоп алчу апамдын койнундамын, ай, энемдин койнундамын, ай. Чоңойдуң болду дебе, жаштыгың эстетейин, эсимде турат дале болчусуз жапжаш келин. Өзүмдү бөбөк сезип, алдыңдан чуркап чыксам, азыр да дал ошондой, апаке, эркелетчиң, ай, апаке, эркелетчиң, ай.